Жакшынакай суранып, эми мен үйлөнүп атам, командир, өзү да күтүп атып бизди, коноктор. Үйлөнсөң, молодец, бактылуу бол. Жок, эми мен азыр. Оң кол, токто, токто. Токтола, токтола. Мына бизге дагы кимдер болчу, заправкада кайсы машина болчу? Кайсы? Группа водитель. Автохулиганство. Ал өйдө кетип калды, кетип калды. Чыгы ошол. Эмне жаап жашырып атасың, дос? Тиги машинадан. Эмне жаап жашырып атасың? Болду, болду. Каяктагы номер бул? Машинадан кетирген жок, бул машинады буяка салып коеюн деген. Бул кайсы номер? Менин номерим бул. Калган калган бүт бар. Нарса кетпей эле, сен кетип атып. Жок, мен уксам. Жанагы авто эң башты кылган балаң мага Мен чыгып каяктан калган билем? баары Мен кетип. каяктан билем аны? Айдап кетип калды дальше бул. Мен аны кайдан билем? Кеткен жок, өйдө кетти, дос. Мен кантип убакыт Жогору. Мен убакыт. Солго кет, бүт бар өйдө кетти. Эми үйдөн барып кармагыла да, командир. Жүр. Азыр сиздин авто эң башты кылганыңыз үчүн, анан мамлекеттик номерин атайын жаап жашырып алганыңыз үчүн, эң мурдагы төлөнбөгөн штрафтарыңыз үчүн жалпысынан 30 500 сом айып салынды дагы, машинаңыз стоянкага киргизилди. Дагы бир жолу авто эң башты кыла турган болсоңуз, 6 айлык мөөнөткө унаа башкаруучунан ажырайсыз. Түшүндүңүзбү? Мындан ары кайталанбаңыз.